мен сен қос. Емі үшін қиқырып шықпайсыңар мына картошка мысалы үшін Сокол облысында жер жерлердің барлығында картошка қазір арзандап кетті. Сіздер айтқансыңар шешеміз деп. Емі үшін мұндай мәселелерді шешпей тұрсыңар да мына проектілерді жанталасып шықап келіп жоғарғы кеңесте қиқырып жүресіңдер. Мақсат сен бұл негізі 2 жылдан бергі проект. Біз жанталасып шықап келген жоқпыз, ошол өзіменен кетіп отырады. А картошка бойынша бұл көйгөйлі мәселе болып отырады. Біздің ең негізгі азыркы учурдагы әрбір жаққа кайрылып жаткан өзүбүздүн иштерди ошол картошканы өткөрүү маселелерин көтөрүп бардык жерлерге чыгып атабыз. Азыркы учурда анализ деп көрсөк где-то бир 120-130 миңге чукул картошка калды. Ошол негизин азырда биздин адистерибиз башка региондордо жүрүшөт. Бул картошка маселесин биз күнү карап атабыз. Биз башкаларга эми кандай чечип атабыз деп отурсуңар? 3 сом, 4 сом болуп атат азыр көлдө картошканын баасы. Базарда бааны биз кое албайт экенбиз да. Жок анан кандай жардам берип атасыңар мына айткылачы мага? Жардам ошол өкмөт кантип жардам берип атасыңар? Мына жакында ошол ассоциация түзүлүп, ошол ассоциациянын мүчөлөрү дагы башка республикаларга барып картошканы алуучулар менен сүйлөштү, картошка өндүрүүчүлөр менен жакында жолугуштук дагы ошо жана кыргыз лент деген. Мейли эми бул болуптур, быйыл картошка болсун. Эмди жыл эт түшүп кетсе эмне болосуңар? Эми биз бул жерде бүт структураны берип атабыз, ошондой болот экен да.